Бүгүн биз Манас шаарындабыз. Барпы айылында. Бул объектибиз 5 комната. Бул объектибизге экономичный дипломный котелубузду коюп бергенбиз. Тамак ашка ыңгайлуу. Жылына 3 тоннага чейин көмүр расход кылат. Отопление системаларын видеодо акырында көрсөтүп өтөбүз. Азыр отту жагып текшерип берген учурубуз. Бир сааттай болуп калды. Астында тартмайлар болот. Анан печкабыздын арка жагында заказчик каалоосуна карата бир насос коюп бергенбиз. Температура датчиктери мынакей 70тен өтүп калыптыр. Анан печкабыздын арка жагында 25 кабырга батарейка бар, 42лик. Ремочкалары кыска болгон. Анан холго 8ден 2ге бөлүп коюп бергенбиз. Анан туурада зал бар. Залда 15тен 30 кабырга бар. 42лик батарейка. Мына перемычкалар кыска болгон үчүн кыска батарейка түшкөн. Самотек системада болгон. Полный без насос иштейт. Бул жагында 3гө 3 комнатадан бир спальный, 15 кабырга батарейка түшкөн. Бул печкабыз кыйла эле экономичный болот. Кимге ушундай кызматтар керек болсо, биздин профилдеги номерлерге байланышка чыксаңар, сапаттуу кылып иншалла бүтүрүп беребиз. Материал, уста пулу ичинде, общий бир барып бүтүрүп беребиз.